Эсиңизде болсо, мындан бир жыл мурда 5 жаштагы Избектин өлүмү жана 4,5 жаштагы Адина аттуу кыздын жоголушу тууралуу сак болуңуз. Тилемчилик кылыш үчүн балдарды уурдап жатышат деген материалды даярдаганбыз. Анда 5 жаштагы Избек Ак Ордо конушундагы үйүнүн жанында ойноп жүргөн жеринен жоголуп кетип, 15 күндөн кийин колу буту байланган жансыз денеси суудан табылгандыгы жана жоголгон Адинайдын 3 күндөн кийин аман эсен табылгандыгы тууралуу баяндалган. Жогорудагы иш боюнча 2012 жылдын 12 апрелинде Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө бөлүмү тарабынан кылмыш иши козголгон. Жүргүзүлгөн иштердин натыйжасында Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам иликтөө тобу тарабынан бул кылмышка шектүү делинип, Кундуз Үсөнова кармалган. Адина аттуу кичинекей кызды уурдап, кайыр сураткан деп шектелип кармалган Кундуз Үсөновага кийин Избектин өлүмүнө да тиешеси бар деген айып коюлган. А бирок бүгүнкү күндө 5 жашар Избек таптакыр башка адамдардын колунан ажал тапканы билинип, бул ишти алып барган Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын 3 кызматкери Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 305-чи кызматтык ыйгарым укуктарынан аша чабуу беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, бүгүнкү күнү бул иш Свердлов райондук сотунун кароосунда экенин Бишкек шаардык прокуратурасынын мамлекеттик айыптоону колдоо жана соттогу өкүлчүлүгү бөлүмүнүн прокурору Клара Масалбекова билдирди. Анын айтымында милиция кызматкерлеринин кордугуна нааразы болгон кылмышка шектүү Кундуз Үсөнованын жакындары Бишкек шаардык прокуратурасына арыз менен кайрылышкан. Аталган арыз боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүп, жыйынтыгында Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын 3 кызматкери 5 жашар баланы өлтүрдү деген айыпты кылмышка шектелип кармалган Кундуз Үсөнованын кыйнап мойнуна алдыргандыгы аныкталган. Жүрөгү сыздап көзүнөн мөлтүрүп жаш куйулган бул эне мыкаачылык менен өлтүрүлгөн Избектин апасы. Бир жылдан бери жалгыз уулунан айрылган энени жаны жай албай, сай сөөгү сыздап келет. Уулунун сүрөттөрүн бет маңдайына тизип алып, кобурашуу адатка айланганын айтат Канымбүй Молдалиева. Баламды күндө эскермек түгүл, мен мына бир жылга жакын болуп баратат. Бир жыл, мына 12 апрелде бир жыл болот. Мен ошо 12 апрелде бир жыл болот деп мен Куран айттырган. Ошо убакка чейин мен бир да сүрөтүн, бир да оюнчугун жан кишиге бербей морекинтип эме кылып отурам. Көкүрөгүндөгү бугун чыгарып баласына арнап ыр да жазып калат. Ысык жаш көздөн куюлат балам. Кайгылуу. Кайгылуу ойду буйрат балам. Сен кирип келсең шаңдуу эле үйүм, түндүгүм түшүп туйлат балам. Жүдөдүм муңга чөмүлүп балам. Жүрөгүм турат сөгүлүп балам. Жаркылдап жандап жүр челең дайым, өлбөчү жандай көрүнүп балам. Зарласам дагы укпайсың балам, төбөлүк түндө уктайсың балам. Зыркырагы эмчек сыздаса дагы кайрылып эми чыкпайсың балам. Армандуу жүрөт өтөрмүн балам, алсырап сени сен деп кетермин балам. Ажалым жетип күн бүтсө бир күн артыңдан издеп жетермин балам. Кудайдан жалбарып 41 жашында көргөн баласынан ажыраган эненин айтымында ошол каргашалуу окуя болоордун алдында 2012 жылдын 10 апрель күнү коңшусу Айзаданын кайненеси каза болуп, үй бүлөсү менен айылга кетишет. Үй жайына көз салып турсун деп кайнесин чакырган. Ал убакта үйгө көз салчу кайнеси классташ балдарына жолугуп жинди сууга малынат. Отурушун улантуу үчүн акча керек делип, эжеси Айзаданын үйүндө турган DVD'син күрөөгө таштамакчы болуп көтөрүп чыгып бара жатканда жабыркаган Избек келип калат. Балам үйүнө барат ошондо. Үйүнө барып чуркап барса эме үйүнө чуркап барып баягы эшиги ачык турса бакай барбы, бакай деп кыйкырат балам. Бакай бакай деп кыйкырса тиги Айзаданын энеси чыгат. Айзаданын энеси чыгып бакай жок дейт. Бакай жок десе бала да анан эле DVD көтөрүп чыгып келатканын көрүп калат балам. Анан балам мынтет: ал тиги DVD бакайдыкы, сиз аны каякка алып барасыз, мен Айзада эжем келсе айтам дегендей айтса керек го балам десе, анан тиги бала баягы масса абалында турса, анан баламды баягы баш жака бир чабат, мындай эмеге чапканда эле балам ушул жерден эси болуп жыгылат эмеден. Анан эси болуп жыгылганда эле анан баягы коркуп кеткен го, үйүнө көтөрүп киргет. Анан аңгыча жестеси келип калат. Жестеси келип калып, жестеси туалетке барып кайра бергөстөй келгенде, мен бир баланы ушинтип алдым дейт жестесине. Анан жестеси кирип, мунуң өлө элек турбайбы деп жыгач менен чабат. Баламды ошо менен кечке чейин кармашканбы, кайсы убакка чейин кармашканын билбейм. Ошентип отуруп тиги жестеси жанагы эмесине телефон чалат.
водителине. Тоже туугандар болуп кетет экен. Ал чалат дагы, ал болсо машинасы менен эшигин алдына келип туруп берет. Тигилер үйдөн баламды мүшөккө салып, кызыл төшөккө ороп, жоолук менен байлап туруп баран. Түр боюнча эле ошо эмеге салып ишкен экен да. Тестеси экөө салган экен, тил машинаны айдап барып берген экен. Күтүүсүз жерден күйүткө кабылган эне уулунун өлүмүнө тиешеси бадылар колу менен жасаган кылмышын мойну менен тартып, тиешелүү жазаларын алышсын деп кошумчалады. Сөз соңунда кылбаган кылмышты кылдың деп адамды ак жеринен күйгүзгөн милиция кызматкерлерине ишенүү болобу деген суроо жаралууда. Же жаман калк жок, жаман адам бар деген кеп орундубу.